İslam akça degen emne? Akça degen дорогой нерсе. Бизден се сата алат. Алат бир нерсе нан алат. Күрүч алат. Пельмени алат. Салатка помидор алат. Акча деген суу. А эмнеге суу? Апам айтып берет акча деген суу деп. Акча деген эмне Жуман? Акча деген 20 сом. Акча деген эмне? Биз акча менен жашай албайбыз. Алар менен тамак сатып ала алабыз. Бизне кийимдер сатып ала алабыз. Бизни үйсү жазайт. Анан аларга акча берсин. Бу ушундай жакшыраак акчалар менен кылган. Үй бүлөдө акчаны ким көп табат айтчы? Ким көп табат мисалы силердикинде? Атам. Э? Канча табат? 250. Үйдөн сага акчаны ким берет көбүнчө? Эчке бербейт. Эмнеге бербейт? Эчке бербейт бала акчаны. Анвар, азыр жашоо ушундай да. Эч ким бири бирине акча бербей калган азыр. Үйдөн акчаны ким берет сага көбүнчө? Эч ким? Дегбетте эле. Эч ким бербей бакчы? Ооба. Эмнеге бербейт? Акчанын колдосу менен колум күйүп калып калат. А сенде азыр канча акча бар? Көп акча. Канча? Миллион. Сенде канча акча бар азыр? Маганчы школко баргандачы 20 сом берет, а менде азыр акча жок. 20 сомдуктачы кимдин сүрөтү бар? 20 сомдукка 20 сомдукта бир атанын сүрөтү бар. 10 сом кандай болот кепетеси? 10 сомдун тегерек, анан биягында бир жанакы ою. Анан бияк ой тегерек эмесе мындай, мындай, мындай да бурчтуктар бар да. А 20 сомдо кимдин сүрөтү бар? Тоголок малда. Ал ким болгон? Ал деген мындай кылмышчы болгон. Эгерде бир акчага эки кишинин сүрөтүн койсо болобу? Эки сомго койсо болот. Эки сомго эки киши, э? 500 сомго 500 кишиникин коюп анан. Батырып койсо болот. Сен эгерде бир баштык акча таба алсаң эмне кылат элең? Кредит бермекмин. Сен көп акча таап алсаң эмне кылат элең? Билбейм, биринчи таап көрөлүчү. Толтура акча таап алсам мен жанакы байкуш кишилерге бермек, көптөрдү алып жебекмин. Эгерде сен бир баштык акча таап алсаң эмне кылат элең? Сизчи. Жок брат, мен сенден сурап атпаймынбы? Сен эмне кылат элең? Олимпиадага бармакмын 2016. Олимпиадага? А эмне кылат элең олимпиадага барып? Мессини көрмөкмүн. А Месси жагабы, э? Акча таап алсам мамама бир нерсе сатып алсам болот. Эмне сатып алат элең? Сөйкө. Сөйкө. А папаңачы? Папама сакек. Көп акча таап алсам анда үй сатып алмакмын. Бирөөгө карызга берет белең? Жок. Эмнеге? Карызга берсе алар кайра качып бербей коюшат. А карыз деген эмне? Карыз деген жана карызга берип коесу, кайра эртең акчасын берем деген. Кыргызстанда кимде көп акча бар? Президентте. Дагы кимде кимде көп акча? Депутаттарда. Чоң чоң аталарда, чоң чоң аталарда. Бабановта. Не десем эми? Кайсы кишиде бар? Атамбаевда бар го. Кыргызстанда эң көп акча ким табат?
Папам. Көп акча табыш үчүн кайсы жумушта иштегиң келет? Президент болгум келет. А президентке акчаны ким берет анда? Апасы берет президенттин. Сен деги эле бул жашоодо бутуңан туруп кетиш үчүн канча акча бериш керек сага? Миң. Миң эмне? Миң өлө көп акчада. Ага, эми любой нерсени сатса болот. Анан эң көп акча 5000. Үйдө акча жок болуп калса, эмне дейт үйдөгүлөр? Үйдөгүлөр эчтеке дебейт. Урушат мамака. Акчанын кайсыл учурда баркын билебиз? Акчанын баркын качан билебиз? Бомбуш болгондо. Сен үчүн көп акча канча сом болот? Сан жеткиз. Сенде эгер көп доллар бар да? Анан магазинге барып ошол эмнени сата алмак элең? Дүкөндөн эмнени сата аласың? Дүкөндөн бүт шакал. А кредит деген эмне? Дүкөнгө үй салат алмасына алат. Кыргызстан качан кайсыл учурда бай болуп баарыбызда толтура акча болот? Апам айта берет мага мынтип. Керектөрдүкүнө башына чымчык чычкандай болуп кетет. А сен башыңа чымчык чычты беле? Көп жок.